Бишкектеги номер 98 кесиптик лицейде жазгы экспромт 2016 иш-чарасы өттү. Салтка айланган саамалыкта чач тарач визажист тайпаларындагы окуучулар жыл жыйынтыгын чыгарды. Ачык эшиктер күнү устат менен шакирттин ийгиликтерин жана кесиптик деңгээлин көтөрүүчү чеберлердин майрамы. Биз деген биринчиден базаны үйрөтөбүз. Туура башты жууну, туура чачты кургатууну, базаны чачты кыркууну, мисалы үчүн чач кыркуунун эң негизгилерин үйрөтөбүз. Андан тышкарысын окуучулардын фантазиясы, өздөрүн бул дити менен ар көздө өздөрү улантып кетишет.